Садака байлыкты дейт, кемитпейт, көбөйтөт деп туруп, анан түшүндүрмөсүн берет да. Бирок эми дейт, силер садака берип коюптум деп сүйүнбөгүлө дейт, садаканы алып койгондон сүйүнгүлө дейт да. Эмне үчүн антип болду? Анткени эгер Алла тофик бербесе, сен садака бере албайт элең. Эми ошондой эле ар бир эркек, ар бир аял, ар бир ата эне өзүнүн карамагындагыларына кылган кызматы үчүн Алланын алдында ажырын, сообун сөзсүз алат. Кааласа бул дүйнөдө алат, кааласа акыретте алат. Ошонун себебинен эч качан эмнекен мындай бир колко кылып, мен кылып атпаймынбы, мен кылдырып атпаймынбы, мен кылбадымбы деген нерсени унуткула. Жашооңорду лексикондон алып салгыла, күнүмдүк сүйлөп аткан сөзүңөн алып салгыла. Эмне үчүн? Анткени Алла сен себептүү тигинин ырыскысын берип атат экен да. Сен баккан жоксуң аны, сен ага берген жоксуң. Сен аны, субхана, унутпа, анын ырыскысын Алла сен себептүү берип атат, субхан.